Apa Aycam aldı çıkıp koymuş uydu sağ olsun. Gelemeyin. Ay geç bulup kalktı da uysa vay be. Ay gel Aycam al. Gel uysa. Э майыл жергеси өнчөлө ошол биздики мал чарбанын да. Эрте менен ар күнү сайын ушунтуп турабыз, малды малга чөп беребиз. Астын тазалайбыз. Баш аягы 15 бодо малым бар. Күндө эрте менен эле ушулар менен алек болобуз. Астын тазалап, чөбүн берип, буйду саап үстүн өткөзөбүз. Бизде айылда көпчүлүк ушул мал менен элебиз да, баарыбыз эле. Мал багабыз, жер айдайбыз. Эгин, арпа, картошка себебиз. Бул баягы илгертен бери эле ата энебизден калган уйларды багып, ошону эле улантып эле ошонун тукумун өстүрүп келатабыз эми. Бул деле жакшы экен эми, бирок дагы баягы жакшы бир породагы уйлар болсо деп да бир караштырып жүрөбүз. Үйдөкү айылдардан да сураштырып, сүт багытында болгонбу, эт багытында болгон уйлардан дагы бир тукум кылганга, ошондон алып бакканга да аракет кылып жүрөбүз. Булардын эми сүтү биздин баягы өзүнүн эле баягы орусча айтканда местный уйларыбыз. Эрте мененкисин 5 литр, кечинде 5 литр, күндө бир 10 литр берет да баягы музоосуна мененкиси. Берки уйлардын деле сүтүн ичип көргөн жокпуз, бирок булардыкы баягы каймактуулугу жакшы, даамы, майлуулугу жакшы келет да. Балдарга ичкенге, сүт айдан кылышкенге булардын ошонусу жакшы да. Койлорду сатка чыгарабыз. Койлор азыр биякта бир 30 баш кой бар, анын ичинен 10 козу, анан 18-20 козу бар да кичинекей. Быйыл ошо төлдү, ошо 18 козу түштү да. Анан буларды эми баягы өзүбүзгө да союп жегенден тышкары базарга алып чыгып сатабыз. Бул кой дагы негизи жакшы мал экен, муну бакканга деле оорусундуулугу жок. Булардын энеси бүгүнкү күндө деле кыш бою эле тоодо жүрүштү да. Ал тоодон келишпейт, ошол жайыт деле болушат. Айылга алын алып келбейбиз, чөп салбайбыз. Ошол тоодо болуп эле тоодон эле төлдөшөт. Буларды баягы үйгө бөлүп алган себеби, булар баягы жаш кулундар, энеси менен кышында тоодо жүрө албайт да. Жүрсө дагы баягы арыктап же балким кашырга жем болуп кетиши мүмкүн да. Булар жаш малдар үчүн жана айткандай эле ойноп, ар бир секиришип, булардын баарын бизде талкалашат, кайра жасап коебуз. Антип жасап койбосо кайра сыртка чыгышат. Биздин айылыбыз чындыгында тарыхка өтө бай айыл да. Себеби бул жерден илгертен биздин ата бабаларыбыз дал айдаган хандар, бектер чыккан жер. Көптөгөн окумуштуулар чыкты. Дагы азыркы күндө дагы ушу мамлекеттик башкарууда дагы аралашкан чоң чоң саясий ишмерлер биздин айылдан болот. Бишкек шаарынан 135 км алыстыкта жайгашкан да. Анан ошону менен бирге жакынкы темир жол бекети 35 км. Ассалам алейкум аке. Кандайсың? Кайка жөнөдүңөр? Жумушка, жумушка. Асан бекен көрдүңөрбү? Жүрөт, жүрөт, үйүндө. Ошо айылыбыздын тарыхын жакшы билген бир агайыбыз бар. Ошо айылда канча уру жашаган, кайсы жылдары негизделген баардыгын айтып бере алат да.
Тетиги илгери Асей 1907 жылдары орус тургундары те Россиядан Украинадан көчүп келгенден кийин орустар ушакты Новая Россия, Новороссийка деген ат менен ушул айылга отурупташканда анда бизде бир жерде кыргыз уруулары мооруки то-то сай-сайда ушакта көчүп коюп жүрүшкөндө көчмөн уруу болчубузда. Ошон менен кайсы биздин мороки Кыргызстандын эгемендүүлүгүн алган жылдарга чейин Новороссийка айылы болуп айтылып келди да. Андан кийин 1992 жылдардан кийин баягы Кыргызстан өзүнүн эгемендүүлүк жылдарын алгандан кийин анан ар бир айыл, кыштактар, шаарларыбыз кыргыз аттарын кое баштады. Ошон менен бирге ушул жерде тетиги Жантай уулу Шабдан баатырдын аты менен деп ушул айды анан кийин Шабдан ата айылы деп келген да. Анан кийин Шабдан ата деп айтабыз деп анан кийин Шабдан айылы болуп калды да. Эми ушул чөңгөндүн өрөөндө же болбосо биздин айылда мындай тастар уруулары дейбиз дейм көп ушул айылда жашагандар. Ак чабуулар, таштоку, мендеке деген уруулар бар да. Эми баарыбыз эле бирикип келип бир сарбагыш уруусунун тукумдары болобуз. Мынакей бул Шабдан атындагы орто мектеп, могу Новороссийский мектеби болчу. Тубаганда бул мектепте биз да окуганбыз. Азыр айылдын балдары окуйт. Кандай канат? Эмне школ мектепке барбай? Буерде биздин айылдык клубубуз. Клубубузда ар кандай концерттер, оюн зооктор болуп турат. Анан ушул жерде эле маңдайда бир темир уста инибиз турат. Кыскасы темирге жан киргизбесе дагы колунан көп эле нерсе келет да. Бир аттын такасы 25-тен 19-тан 25 сантиметрге чейин. Ошон үчүн биз базардан сразу эле 25 сантиметрден эки олтуруп кесип келебиз. 50 сантиметрден анан российский. Анан буга ага бул атайын бул рессордон москвичтин рессоруна. Бул арматура российский, бул дагы советский машиненикинен кесип атайын. Эме жасайбыз буга атайын. Мындай кылып туруп атайын кезебиз. Ал силерге чаап көргөзүп берем. Кандай кылып мындай кылып кезебиз ар бирин бирден кылып туруп. Анан кышында тайбаганга карагай тартат, биякта улак чабышат, бияк таштагыраак келет биз жак. Анан ошого тайбаганга муз кар калыңыраак түшөт. Мал салга, көк жөм бияка атайын малга чыккандарга ушундай ушуга калат. Базардыкына караганда муну көбүрөөк алат да, базардан албайт, биякта келип алышат мунучу базардыкын. Ченебиз азыр. Ассалам алейкум. Олег сам. Кир кирет. Андай зар. Жакшы кабыл. Силер бол. Такасы отосуңбу? А. Мон такасын бир баягы. Кир. Эмне мында аттын такалабай? Ташы капасы деп жатыр. Муни такалатып. Шайкай кап турбу? Көндө пинжестен баласын өрүп койсом ошо буйрук болот. Такалар чүрүп кетти. Азыр ошондо деген сага мына чабабыз. Ана ченеген атымдыкы болсо 24 сантиметр кылып ченеп алабыз. Аркасы болсо 22.5 кылып ченеп алабыз. Аркы өстө ушундай така чапчы атайын бул жакта усталарчы. Чүтүрбайкен баласы токтогон деген бала киши бар. Бала бул жактан көчүп кетти. Ошол баладан үйрөндүк.
Эран муну жасап баштайбыз. Муну да кесип алабыз. Мен уже 3 баланы үйрөттүм, бияка чейин, буга чейин 3-өнү үйрөттүм. Азыр 2 Россияда, бирөө кайыным, бирөө өзүм иним. 2 өтөн Россияга азыр жумуштар чыгып калышка кетишти, жумуш жакшы жумуш чыгып калды. Азыр биякта кошуна да 1 баланы үйрөтүп атам жанымда азыр. Кел Самат. Чабыз азыр. Болду. Ана темирди ызыгын билиш керек. Башында билбей, окшошпой темирлер окшошпой анча болбой аткан азыр. Көз көнүп калганда уже бизкеч чоң усталар бар биякта кошуна айылда. Ошолордон бала акыл насаат сурап, темирди ысыган, устаган баарын карап жакшы муставайга ызыбай калса да жакшы жаман. Аябай ызып кетсе да болбойт. Жайкысын полядан бошобойм. Бир жумада бир эле иштейм. Топ-топ-топ-топ ронат болуп калганда чабам. А кышкысын күндө иштейм. Бөлөк айылдардагыларга да магазиндерге коем. Өзүм мемелерим бар, клептерим бар. Чабандар азыр эми жазатат. Азыр чабандарга жазап баштап атам. Чабандарга ондоп чаап берем. Алар жайбой келбейт да тоодо жүрөт. Чаптырып-чаптырып алып кетишет. Клиенттер келет. Балтам варт этип бер, кесип бер, курчутуп бер, чөп кескич кышында. Эме шиш жасап берем. Көп эле нерсе жасайм. Ат кур жасайм. Темирден эмне жасаш керек болсо, буюрса ошонун жасап атам. Эми бычак жасап баштагандан бул жаңап келдим бул устун эмелерди. Моларга бычак жаңы бычак мал сойгонго. Айылдагы керектүү буюмдарды жасайм. Экинчи така да бүттү. Сварка кылабыз. Эмесин күйүп коебуз. Кандай вар сварка кандай болгон. Таканы мындай гана кылып туруп, кесип туруп. Шамилбайкага барсаң ошол такалайт. Ошого такалат, мен бош эмесмин да такалаган. Эркимиз үчүн жылы бизде көчкү жүргөн. Ошол себептен ошол 16 үйдү ушулки жаңы конушка көчүрүп атат да, могул жерде участок берип ар бирине. Анан ошол себебинен мына жаңы столбого коюлуп баштады. Мына бул жерге эми столбо баш аягы где то 30 столбо коюлуп атат. 30 столбо коюлуп атат. Чакырым где то 5 метр болот. Узундуу көчө. Эки көчөгө коюлду, тиги көчөгө коюлду, бияк жагынан буягынан бул көчөгө коюлду. Могу бизди сайдан мурун жөнүнө жатчы бул жерге. Ушул жака өзүнүн айылында тургундары балык чарбачылыгы өндүрүүнү ишке колго алышты. Чындыгында бул балык чарбачылыгы аябай жакшы бизнестин түрү катары көрүнөт да, себеби биздин ушу айылга бир көчөбүздү толук жарыктандырып берди. Ошону менен катар ушу элге момундай туристтик келгендерге, конокторго мындай алып келип көрсөткөнгө да жакшы жерлерден болот экен. Момундай экологиялык таза продукция ушул жактан чыгып атат да. Акылбек деген агам бар, ошону менен чогуу баштап ушул күнгө чейин чогуу иштеп келатабыз. Быйылкы жылдын планында бир жылдын ичинде 300-400 тоннага чыгабыз деген максат менен азыр иштеп атабыз. Бир жыл болуп калды, бир жылдан бери радужный форель балыгын биз экспортко Алматы шаарына и Россияга Новосибирск шаарына чыгарып жатабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай
булактын суусуна багылып атат. Форель өзү 18 градус жылуулуктан өйдөгөстө кислород көп жетпей калат, ошондуктан көбүнчө ошо булактын сууларын колдонотабыз. Биздин хозяйствобузда азыр 18 киши иштеп атат. 7 киши бул специалисттер. Анткени азыркы таможня союзунун требованиясы боюнча технологияны биздин Кыргызстанда көп өздөштүрө элекпиз азыр. Ошондуктан мына азыр Россиядан, Алматы шаарынан ошо балык менен иштеп жүргөн специалисттер иштеп атат. Ошо рыболовдор бар. Калган 11 киши ошо местный населениеден, жергиликтүү элден жумушка алып, ошолор менен иштешип, алар дайым башында кичине көп нерсени билишмесе эле, азыр ошо сырттан келген специалисттер менен булар менен опыт алмашып алып, буларды бир жыл, эки жылдын ичинде ошол ишти алып кеткендей кылып, биздин программа боюнча ошондой. Айлыктары жакшы, баары тең. 15 000 сомдун тегерегинде айлык алып атышат азыркы убакта. Мен ойлойм, бул жергиликтүү элге бул дополнительный бир жакшы иштер, жумуш орун түзүп атабыз. Малоктордун эптир мененки тамактанчы жемин беребиз. Бул атайын ушундай майда балыктар үчүн ушундай майда жем болот да, ошону беребиз. Ушундай майдасынан берип анан акырындап чоңойгон сайын чоңуна көчө беребиз. Бул жерде болжол менен 60 000 тегерегинде балык бар. Акырындап ушуларга жем берип өстүрө беребиз. Буларга дагы күнүнө 4 маал берилет, 2,5-3 сааттын аралыгында берилип турат. Булардын салмагы азыр 5-6 граммдын тегерегинде болуп калды. Арасынан ооругандары, кээде өлүп калгандары болот. Анан ошолорду атайын өзүнүн дарылары болот. Алып келип ошолор менен дарылап турабыз. Багып отуруп буларды өзүнүн бир салмагына жеткенде бөлөбүз. Бөлөк пункттарга бөлбөсөк бияка батпай кетишет. Корумду болсо балыктын салмагына жараша өзүнүн размерлери болот. Бул жакта иштеп атат. Аэратор деп коебуз. Балыктарга керек кислород жетпей калат. Ошол убакта ушу аэратор иштеп сууга кислород кошот да, ошол менен балыктар баягы өзүн суунун ичинде жакшы алып жүрүшөт. 10-15 күндө бир навеска деп коет, кармап салмагын текшерип турабыз, канчага өстү. Ошол менен баягы балыктардын өсүп атканы билинет да, канчага кошуп аткан салмагы. Мынакей чоңойло болуп калыптырбы, чоңоюп ошо. Бул балыктар эмкинде 1 кг. Арасында 1 кг өтүп калгандары бар, анча мынча жетелеги бар. Ушуз ошолорду баягы өзүнүн маалына чейин багып тургандан кийин сураган жака өткөрмөй. Oh,
Мына бир негизи биздин шайылдын картошка хранилищасы да илгертен союз малынан бери калды бул. Анан бүгүнкүгө чейин азыр көптүр иштеп атат. Анан элдерге баягы жакшыраак да машина менен кирип чыкканга баягы колго көтөрбөй машина менен кирип ушака түшүрүп, анан кайра жазында алып алса болот. Биздин айылыбыздын эң көйлүү маселелердин бири бул. Сугат суу маселеси да. Гектар сугат жери бар. Ошонун 1300 гектары ушул канал менен сугарылат бизде. Эми Чоңгем айыл өкмөтүнүн элдери 90% ушул жер менен заниматься жатат да, сельское хозяйство деп. Анан бул жер эми көрүп атасыңар, канал 1960 жылдары салыныптыр. Элдин күчү менен жылык эле өзүбүз келип моун таштарды жака ыргытып тозобуз. Ушактан чыгып барып Чоңгемге кирет. Андан Шабдан айылынын сугат жерлерине барат, андан тышкары ары барып Кызыл Байракка барат. Айылга 2 айыл, андан тышкары арткан саркындысы тетиги 4 айылына чейин барат бул канал. Муну карап көрүлө, бияк шагыл биздин техниканын күчү жетпейт. Бияка түртөбүз. Турат дагы суу катуу киргенде ары айдап кетет. Могу плиталарды алып келип койгонбуз. Ушуларды агызып кетти, тет жака чейин бир тобун агызды. Могуларды мындайынан кыйгачынан койгонбуз. Могу эки кыйгачынан койгонбуз. Суу киргенде мындайынан буруп туштады. Өкмөтүбүз бизге ушул жерди 2 км жасап берсе биз ар жагын калган өзүбүз өз күчүбүз менен жасап алат элек. Салам алейкум, байке. Көптөн бери көрүнбөйсүңөр. Жүрөбүз айыл акырында. Байке, тачкини бүтүрүп берсеңер болобу? Жумашында аракет кылып атасы бүтүп. Эртерээк жазап бериңизчи байке, жумуш токтоп турат да. Даналардын баарын чыгарбаса. Жакшыраак жана дөңгөлөктөрүн үйрөтүп бериңиз э. Мелис байке. Мелис байке. Сау алейкум. Кандайсыңар байке? Жакшыбы иштериңиз? Жакшы. Көрүнбөйсүз байке? Эми жумуш менен алектенип эле. Жыгач менен иштеп эле ошо менен чыкпай эле. Баягы жумуштарды кайра баштадыңарбы? Ооба. Жакшы эле анан. 20 стол заказ берген, ошону жазып атам. Жүр, көрсөтөйүн. Жактабы э? Ооба. Мына ушундай эптеп аракет кылып жазып атабыз. Мына азыр ушундай стөлдөрдү чогултуп эме кылып атам. Ооларды. Мен кичинекей кезимен уста болгонго аябай кызыкчумун. Тактай жагынан иштегенге кызыкчумун да аябай. Анан өзүм сүрөттү да жакшы тартам, ошо менен кызыгып жүрүп эле үйрөндүм. Султан деген чоң уста бар. Союз убагынан бери уста болуп эме алып жүрчү. Ошого 5-чи класстардан барып биртке үйрөнгөм. Эми мен жыгач менен иштеп жүргөнүмө бир 10-15 жыл болду. Ошо көбүнчө заказ менен эле иштейм. Заказ менен иштейм, сразу бүтөөрү менен алып кетишет. Анан силерге көрсөтө турган деле азыр даяр эч нерсем жок. Азыр бул үстөлдү
заказ кылышкан 20 штук. Ошону чогултуп аткам даярдап. Заказ менен көбүнчө эшик терезе, үстөл, умывальник. Тактайдан эмне жазылса ошолорду жасай беребиз. Суроо талап көп эле. Азыр көбүнчө жыгач көтөчпөй, пластикти жактырбай, терезелерин алмаштырып атышат, эшиктерин алмаштырып атышат. Ошолордун баары көбүнчө мага келишет. Адам баласы бир нерсеге кызыкмайынча мындай жумуш кыла албайт да, кызыгуу керек да. Слояны жаңы-жаңы түзүп келатам. Анан бир эки бала алып иштетип, айлык акы төлөп берип, мындай үйрөтсөмбү деп да ой болот андай. Ушундай үстөлдөн бир күндө бир үчтү чогултам. Заказ берилген бир 20 штука. Үчтөн чогултсам бир жуманын ичинде бүтүрүп берем. Буюрса. Өзүм жакыныраак эме менен арзаныраак сүйлөштүк. 850'den. Laktap değer dapırım. Bu kafeye koyulat. Üstelüs değer oldu. Bunların çaşılap şükürt ettirip naçdaktap. Ana laktap koysak tatnaka üstelü olup var. Туулган жердин топурагы алтын деп. Менин айылым топурагы мен үчүн да өтө барктуу. Ошон менен бирге келечекте менин айылым өнүгүп өскөн, жаркыраган келечекте айыл болоруна ишенем. Себеби бул менин айылым. Айланасын толур бурчага.